Ассаламу алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ушул унаа сатылууда. Матиз 2, 2005 жылы чыгарылган, без комплектация, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, коробка механика. Дөңгөлөктөр ушундай куюлган жистерде. Туманниктер бар. Салонун көрсөтөйүн. Төрт айнектен электро көтөргүчтүү, электро күзгү жана блокировкасы менен, корректировка фар, кошумча мынандай подлокотник коюлган. Пробеги 210 608 километрди көрсөтүп атат. Кондиционер жок. Мынакей, багажный отсек жакта көрсөтөйүн. Мына полик бар экен, өзүнүн Матиз оригинал. Так, бул жагында запаска бар. Казанда мүмкүн болушунча көрсөткөнгө аракет жасайлы. Эки динамикалар бар. Мына эми моторный отсек жакты көрсөтөлү. Ошол эми негизги эле айырмачылыгы мынакей, 0,8 кубтарда могул жерде үч высоковольтный проводкалар, бул жерде төртөө болот. Машинанын тартышы дагы жакшы болот эми. Так, бул жакта болсо ошол эле баягы гидравлика. Ошо мына көрсөтүп коеюн жакындатып. Ээси айтат, ошо мотор аябай жакшы дейт, бир дагы грамм май жебейт деп атат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, номерин байкасаңыздар, бул Россиядан келген транзит номерде. Ээси айтат, ошол сатып алган адамга дагы өткөрүп бергенге даярбыз деп атат. Эми баасына кайрылалы, канча болуп атат? Баасы 190 деп атабыз, сүйлөшөбүз. 190 000 сом, кем болот, а? Кем болот деп атат. Унаа Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында. Ош шаарында болот экен. Ээсинин байланыш номерлерин видеонун темасынан жана описанияден көрүп билип алсаңыздар болот. Өзүбүздөн дагы айта кетели, урматтуу көрүүчүлөр, ушинтип биздин канал аркылуу өз темир тулпарыңыздарды сатсаңыздар болот. Бир эле темир тулпар эмес, үй жай, жер тилкелери болобу, кандай бир кыймылдуу, кыймылсыз мүлктөрүңүздөр бар болсо дагы, биз дайыма мындай жарыялап бергени даярбыз. Биздин WhatsApp номер менен байланышсаңыздар, 701 118 118, биз толук маалыматты сиздерге түшүндүрүп айтып беребиз. Баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдирип кетем жана кармап аткан орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.